нан жөнүндө уламыш. Илгери эгин баккан бир да дыйкан болбоптур. Ал кезде адамдар тегирменди да билишпептир. Нан өзүнөн өзү бышып, бекерге көнгөн балдар нандан топ жасап, тепкилеп ойношчу экен. Жедеп чарчашканда нанды чалчак сууга ыргытып жиберишчү дейт. Тентек балдардын бул кылыгы нанды абдан таарынтыптыр. Күндөрдүн биринде нандын ана башы буудай, дан аттуулардын баарын чогултуп, мындай кордукка чыдоого болбойт. Андан көрө көз көрбөгөн бир жака кетели, дейт. Ызаланган дан аттуунун баары Будайдын пикирин жакташат. Ошентип, убада боюнча бардык дандар көк деңизди карай жол тартышат. Эптеп ага жетишсе, анын түбүнө жашынып алмак. Андан кийин эсирген балдар эр болсо таап көрүшсүн. Жолду баарынан улусу арпа баштайт. Калгандары аны ээрчишет. Нанды тебелеп ойногон тентектер ошол кырсыктуу түндө эч нерседен кабарсыз укташат. Каадаларынча чак түштө ойгонушуп, беттерин жуубастан чыгданга чуркашат. Мына кызык, бир да нан жок. Бадыраак жейли десе, дан жок. Апалар да кейип отурушат. Ошондо бир карыган чоң эне: "Дандардын бизден качып кетишине балдар өзүңөр күнөөлүүсүңөр. Силер аларды кесирлентип кордобогондо баары тең мурункудай ушул жерде болмок. Эми эр болсоңор нан таап көргүлө. Батыраак барып, акыл чоң атаңардан сурагыла. Эмне кылуу керектигин жалгыз ошол киши билиши мүмкүн", деп балдарга насаат кебин айтат. Акыл чоң атага барчу жол абдан татаал эле. Айла жок эми улам жолуккандан сурап отуруп, чоң атаны араң табышат. Балдардын келген себебин акыл чоң ата айттырбай билет. Тентектерге абдан нааразы экенин айтат. Ачуусунан буулуккан чоң ата бир окумда мындай дейт: "Болор иш болду. Күнөө өзүңөрдө. Бирок жакшылыктан үмүт үзбөйлү. Баарыбыздын тагдырыбыз бир Кудайдын колунда." Уккандарына түшүнбөй балдар бирин-бири карашат. Бирок бири да сөз айта алышпайт. Муну байкаган акыл чоң ата иштин жайын түшүндүрөт. Көрсө чоң ата бир Кудайга сыйынып, дайыма балдарга ыйман берүүсүн Алладан тилеп келген. Дандын жана андан жасалган нандын баары качкан түнү акыл чоң ата менен көктөбөт гана ойгоо болчу. Кырсыкты дароо түшүнгөн акыл чоң ата көктөбөттү дароо куугунга жиберет. Көктөбөт качкындардын артынан сая түшүп кууйт. Жетип жетпей барат. Таманын таш делип, куйругуна муз тоңот. Акыры жетип, алдыларынан тосоордо качкындар көк деңизге жетип үлгүрүшөт. Болгону бир ууч гана дан дөбөттүн ырыскысына калат. Эми ошол бир ууч данды көбөйтүү иши турат. Акыл чоң атанын кеңешин уккан эстүү балдар аны түшүнүшөт. "Эми мындай", деди акыл чоң ата. "Ким эмгектенбесе, ага дан жок. Дан жок болгондон кийин нан да жок. Ошондуктан жер айдап, жанагы алып калган данды себишибиз керек, өстүрүшүбүз керек", деди. Ошол күндөн баштап адамдар дыйканчылыкты кесип кылып, эгин айдап, суу суугарып калышыптыр. Un тартып, нан жасаганда үйрөнүшүп, ал үчүн тегирмен салышыптыр. Нанды кордобогула, кесир болот. Ал Кудайга жакпаган иш деген сөз ушундан калыптыр.